Тастанып. Туугандар, ассалому алейкум, кандайсыздар, амансыздарбы? Биз Оштобуз, Ош шаарындабыз. Аныбар ажекебиздин, абабыздын теплицасына келдик. Мына бул помидорлорду көрүп атасыздарбы, кандай болуп бышып турганынчы. Мындай деңгээлге кандай кылып жетти, анын баарын бир четинен болбосо дагы учкай сурап көрдүк. Азыр мына сиздер көрүп турган бир түп помидор, мына мисалы, мына бир түп помидор 5 килограммга чейин берет экен. Мына ушул бир түбү эле. Биздин базарда помидорду билесиздер, биздин рынок көтөрбөй, өзүнү өзү актабай турган учурунда азыр теплицалар мына ушундай деңгээлде турат экен. Көпчүлүгү чет жактан помидорлор кирип келип дегендей. Помидорду көрүп турасыздарбы, өзүбүздөн бышкан помидорлор. Негизи эле теплицаны кандай кылып куруш керек, канча жылдан бери бул киши алектенди теплица менен, мына ушундай помидорлор менен. Азыр бир катар сүйлөштүк. Помидор мына мисалы менин колум болсо, колума баткыдай помидор экен, көрүп атасыздарбы? Бул өзүбүздүн өндүрүш, өзүбүздүн Оштогу эле бышкан помидорлор. Химикат жок бул жерде. Кадимки эле ушул жерде жер семирткичтер менен. Bu только Натуральный. Ha, bu yerga основной nimadan, haligi biogumus olib kelib solamiz. Uni kimda, Mirza Karim. А, Мырза Карим акаданбы? Mirza Karim akadan so'rasanglar, shu ko'p mana shu nimalarni biogumus bilan hozir tez, hozir pastda ham ko'rsatamiz qoplarda. Biogumus основной, shu o'zimizni натуральный narsa bilan Narsa bilan. Yetishtiryapmiz. Ancha muncha qurtiga dori chachamiz. Анча мынча ал эми. Ana shu bir ko'payib qolsa, bu yil yaxshi paleklar toza, hech bir kasal yo'q unaqa. Бул эми эмне деген сорту бул, Анар? Аламина деген сорти. Аламина эң жакшы бере турган түшүмдү. Yaxshi, yaxshi turadi, mazasi ham shirin. Ушул жериңиз канча сотук дедиңиз? 6 sotikcha. 6 сотук жер. Канча тонна аласыз эми ушул жерден? Bo'lsa, 7 tonna olish kerakda. Бул орточо эсепте 7 тонна. Ошондо сиздин мисалы кеткен расходуңузду, мээнетиңизди актайбы? Shu narx bo'lsa, shu 100ni atrofida bo'lsa, topmaydi. Акылбек. Акылбек, кочкар эми алып атасыңбы? Жок, помидорду алып атам. Bunучу албайсыңбы Yo'q, эгesi? yo'q. Men endi bola faqat hali panada yurib turaveraylik. Ача, канча жылдан бери алектенесиз азыр? 5 yil bo'ldi. 5 жыл болду. Бул тууралуу бир жерлерге барып, мындай маалымат алып, окуп келдиңизби? Ha, seksiyalar bo'ladi o'zimizda. Группаларыңыз бар. Gruppalar bor, seksiyalarda qatnashamiz. Азыр Анвар аба. Agro nimalardan O'zbekistonlarga borib o'qib topshiryotamiz. Только bizda jicha shu chetdan kirganimiz hisobiga jicha yaxshi ketib qolmayaptida. Азыр ичинде температура канча болуп туруш керек азыр ушул жерде, в данное время? 10 gradus past, kechasi 18 bo'lishi kerak eng sovuq. Минимальный. Минимальный. Аха. А так maksimum o'zi 15 turishi kerak. 15. 15, 14 gradus tursa, Аха. yaxshi temperatura turishi Qani desam, нормальный bo'ladi. Ketdi ular. Бизе мисалы азыр, Анвар аба, теплица кылып атышат 10 сотук, анан 15 сотукчу, анан эптей албай, я болбойт экен деп көпчүлүгү таштап атышат да. Endi mehnat akapani, faqat o'zida g'ayrat bo'lsagina bo'ladida bu. Азыр эми сиздин мен могу кетирген расходторуңузду уккандан кийин, сизде деле азыр мисалы пайда жок экен да, өзү менен өзү эле болуп атат экен. O'zi bilan o'zi bo'lib atamizda. Endi yer bekor yotmasin deb ishlab atamizda. Bu Bu bo'lgani жалко deb, o'nglanib ketar degan ma'noda. Помидорлоруңуз мындай болуп пышып турганда баягы кыйынчылыгыңызды Көрбөй каласыз. көрбөй калсаңыз керек. Өзүнчө бир ырахат тартуулайт да бул негизи, туугандар. Ар бир адам ар нерседен ырахат алат. Көрүп атасыздар, бул жерде биз бир гана бул жер менен гана чектелбейт экен Анвар абабызчы. Бул жер целый теплица экен. Буюрса, анонс, алдыңкы түрмөктө, чыгарылыштарда Анвар абабыздын өзүнү дагы экранга чыгарып, сиздерге теплица боюнча кенен кесир маалымат бергенге аракет кылабыз. Негизи эле теплицаны кандай кылып куруш керек, ажабам ачык эле айтып атат, ушундай ушундай кылыш керек экен эле, биз мындай кылыппыз. Boshida, ertalab boshlanganda teplitsalar yo'q edi, bizga shu to'g'ri desa quryapmizda, shoshilibmizda. Mashalloh. Jicha qimmatroq bo'lar ekan, zamonaviyroq solish kerak ekanda. Бирок жакшыраак болот деңиз ичинде. O'shanda yaxshiroq bo'ladi. 10 kilogacha olsa bo'ladida o'shanda. Mashalloh. O'shanda qoplaveradi. Биогумусту эми мисалы канча бересиз эми жерге азыр? Har bir tupini tagiga 400-300 grammdan solib chiqamiz. 400-300 грамм жакшы эле экен да. Болду, ошодон башка эчтеке бербейсиз. Endi qolganiga aytyapman, agar qurt tushsa, qurtga qarshi beryapmiz. Машалла. Азыр эми мыналарыңыз рынокко чыгабы? Xudo xohlasa, chiqadi. Чыгарасыз. Ошол сиз айткан сено. 2 kun, 3 kunning ichida baribir qanday bo'lsa ham terishga harakat qilamizda. А, машалла. А биз менен чогуу болуп туруңуздар, туугандар. Алдыңкы түрмөктөрдө буюрса теплицаны кандай кылып куруш керек, негизи эле кандай мээнет кетет. Мына ушул кеңештерди Анвар абабыздан сиздерге алып беребиз. Сиздер Эл кабар, Тез кабар каналдарын андыктан көрүп туруңуздар. Буюрса, теплица боюнча суранган инсандар, сиздердин сурооңуздарга сиздерге керектүү маалыматты таптык. Чогуу болуңуздар. Анвар аба, чыга берелиби? Помидор бар да эми аркы жактарыңыздарда дагы. Ha, u yoqlarda ham pastlarda keyingi etaplarda endi ular. Калган теплицаларды Анвар абамдын өзүнү кошо тартып, сиздерге чагылдырып көрсөтүп беребиз. Качан эктиңиз эми буну азыр? Bunga 20 kun bo'ldi. 20 күндө ушунча болуп калды мунуңуз. Bu endi ko'chat qilganmiz. Ko'chat. Ko'chatdan yerga olganmiz. Ko'chat 40 kun turgan. Итого da 60 kunlik, urug'dan 60 kunlik. Мунуңуз азыр ошондо мартка пышабы? Martga pishadi. Мартка пышат, эрте жаза. 15iga pishadi. Машалла. Демек, сугарганда деле баягы муздак суу менен сугарбаш керек. Muzdek suv bilan sug'arib oladi. Канча сотук эми бул жериңиз азыр? Bu yer 22 sotik. 22 сотук. Ал жагып аткан көмүрүңүздү баягы сиз айткандай целый бир көчөнү жылытып, ошол тарабында эле карап көрсө болот экен, а, сүйлөшүп адамдар мененчи. Силер көмүрүңөрдү бизге бергиле, пулуну биз биякты жакканда үйүңөрдү жылытабыз Shuning uchun дегендей. Endi подземный hamma uydan kommunikatsiya qilib өткөзүш керек. O'tkazish kerakda, u ish kattada. Odamlar hali kottejni singari qilish kerakda, дом dagi. Дом сыңары. Канча адам эми иштейт сиз жериңизде? Hozir shu jiyanim и ikkita qo'shni qizlar bor, ikkita bola bor. Besh kishi ishlab. Men bilan olti kishi. Men ishlamayman. Men shu qarab, bunday qil, bunday qil deb yuramda. Бул көчөт Россиядан атайын алып келинет экен, туугандар. Жанагы O'zimizda ham sotadi. Сатабы? Ha, o'zimizda ham agro nimalarda, agro magazinlarda hamma jo'q bor. Bu tomondan qiyinchilik yo'q. Ko'chat, urug', nima deydi, ximikat, dori, bu narsalardan anaqa Кыйынчылык жок. Qiyinchilik yo'q. Hozir Бизде ошол рыноктон гана болуп атат экен да азыр. Мынау сиздер көрүп турган түшүп жаткан суу, туугандар, бул муздак суу. Бул түшөт экен дагы, ушул жерден температурасы нормалдаштырып, анан кийин помидорлорго кетет экен. Себеби муздак сууну бергенде мынау сиздер көрүп турган жаңы көчөттөрдүн тамырларына кесел жугуп, тамырынан ошондой оорулар Kununda da. Кыштын күнүндө оору пайда болот экен. Кыскасы, ушундай, туугандар. Анвар абамды жакынкы күндөрү ушул жерден өзүн дагы кошо тартабыз. Биз менен чогуу болуңуздар. Жобур экен бар. Көрүп турасыздарбы теплицаларды, туугандар, канча бөлүктөн тургандыгыны. Аябай чоң теплица, бүт баарыны мына ушундай кылып уюштуруп чыгыптыр эки дос биргеликте, албеттечи. Аркы тарабы Жандостуңку экен, а берки тарабы уже жана сиздерге айткан Анвар абаныкы экен. Көмүр, күнүнө көмүр, тонналаган көмүрлөр кетет экен. Качагары күнүнө жагып, от жагып дегендейчи. Канчаям сотук жерде жайгашкан теплицалар, туугандар.